Бишкекте 18 жаштагы жигит жаңы салынып жаткан үйдөн кулап каза болду. Бул тууралуу Октябрь райондук милициясы маалымдады. Маалым болгондой, ал бала ошол жайда иштеп жүргөн. Окуя 27 ноябрда саат 18 чамасында болгон. Кайсы курулуш компаниясы экени азырынча белгисиз. Тийиштүү экспертизалар дайындалып, милиция тергөө амалдарын баштады. Жол чейинден өтүп бараткан кишини сүзүп алган айдоочу каза болду. Бул тууралуу Бишкек шаардык милициясы маалымдады. Маалыматка ылайык окуя 28 ноябрь күнү Элебесов жана Февраль көчөсүнүн кесилишинде болгон. Mercedes-Benz унаасынын 65 жаштагы айдоочусу жол чейинден 46 жаштагы жаранды сүзүп алган. Жабырлануучу ооруканага жеткирилген. Ал эми айдоочу өз унаасы менен тез жардамды коштоп бара жатып, Фрунзе жана Тыныстанов көчөлөрүнүн кесилишинде каза болгон деп айтылат маалыматта. Айдоочу эмне себептен каза болгону айтылган жок. Учурда экспертизалар дайындалып, тергөө амалдары жүрүп жатат. Россиянын Москва шаарында мамлекеттик ипотекалык компаниянын өкүлчүлүгү ачылды. Агылайык иш күндөрү саат 11ден 18ге чейин Кыргызстандын павильонунда компаниянын өкүлү мекендештерди кабыл алып, кеп кеңешин берип иштейт. Президент Садыр Жапаровдун жарлыгына ылайык ушул жылдын 15 апрелинде үлүштү курулуш механизми иштеп баштады. Ал чет өлкөдө эмгектенип жүргөн мигранттарга дагы мамлекеттик ипотека аркылуу үй алууга мүмкүнчүлүк берет деп жазылат маалыматта. Учурда өлкө боюнча 40 миңден ашуун батир курулуп жатканы кошумчаланды. Камактагы ишкер Имамбеден Ташевдин жактоочусу Самат Матсаков кармалганы кабарланууда. Бул тууралуу Кылым Шамы укук коргоо уюмунун жетекчиси Гүлшайыр Абдрасулова Фейсбуктагы баракчасына жазды. Ал Самат Матсаковдун үйүн тинтүүгө алынганын билдирди. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет бул тууралуу расмий маалымат бере элек. Адвокат менен байланышууга мүмкүндүк болбой жатат деп айтылат маалыматта. Жактоочу Самат Матсаков журналист Актилек Капаровдун жана акын Аскат Жетигеновдун дагы укугун коргоп келет. Яндекс такси компаниясынын басма сөз кызматы компания айдоочулардын кирешесине 21% кармап калат деген билдирүү боюнча чындыкка дал келбейт деп маалымдады. Кыргызстанда сервисти пайдалануунун сыйакысы 10%дан түзөт. Ал эми борбордогу жогорулатылган сумма 17%дан ашпайт. Сервистин сыйакысы өлкөдө 2023 жылы гана көтөрүлгөн. Биз топтолгон каражаттын бир бөлүгүн өнөктөштөр, айдоочулар жана жүргүнчүлөр үчүн мотивациялык программага жумшайбыз. Мындай программа сервистеги суроо талап менен сунуштун балансын сактоого багытталган деп айтылат маалыматта. Деген биздин такси айдоочулардын эмгеги булар көбүнчө ошо Яндекс таксиге иштеп берип атышат. Башында 10%га көтөрдү, 15%га көтөрдү, 17%га көтөрдү. Мына ушинтип асманды чапчып келатат баасы. Биздин абдан көп жарандар мына миңдеген такси айдоочулар ошого кайрылып атышат. Алардын бардыгы бирөөнүн машинесин ошо ижарага алып айдап жүрүшөт. Эмне үчүн ушул 21%га чейин жетип калды Яндекс? Эмнеге ушуга чара көрүлбөйт? Мына мен монополияга каршы жөнгө салуу кызматынын жообун уктум. Биз берген каттарга дагы Яндекс такси жөндүү жооп бербейт дейт. Бир 2 жолу 13 000 сомдон болгону 13 000 сомдон штраф салдык дейт. Айып бул. Бизди дагы тоготпай атат булар дейт. Ошон үчүн Яндекс таксинин ишмердигин караш керек.